Кумтөр боюнча бүтүндөй республика уже билди, Кумтөр эмне болуп атканын билди да. Эгер биз камалып калбаганда, мынчалык деңгээлде билмек эмес экен. Булар эмнени айтат? Булар 5 миллиард долларга чыгым болгон деп эсептеп чыгышты. Бул 5 миллиард десе, Темир Сариев айтып атат: «Жок, андай болбойт, аны төлөй алышпайт да», — деп атат. Мына, интервьюсу турат. «Аны төлөй алышпайт да», — деп туруп, 152 миллион штраф салып атат. Эми баягы деңиздин тамчысындай нерсени салып атат да. Буга ким жооп берет, 5 миллиард долларга? Бүгүн 5 миллиард долларга чыгым болсо, 5-10 жылдан кийин 10-20 миллиард долларга чыгым болот да. Ким жооп бериш керек ал үчүн? Биз, Кудайдын буйругу бир күнгө жазып турат, ошол күнү чыгабыз. Башыбыз аман эсен чыксак, ушул жерде отургандар ушул ишти аягына чыгарабыз, бул бойдон калтырбайбыз. Бул жөн калбаш керек. Муну кыргыз эли да, жалпы журтчулук билип коюш керек. Ушуну 47 миллион сом коротушту ушуларга берип, а мен бюджеттен бир тыйын алган эмесмин. Эмне үчүн мына прокурорлор бизди күнөөлөйсүңөр дагы, ушундай фактыларды силер күнөөлөп чыкпайсыңар? А силердин бул милдетиңер да түздөн түз. Бул мыйзамдын талабы, менин талабым эмес.